Ушу биз үйлөнгүчө кыямат болуп кетпесе болду я. Кыргызстан боюнча фиттердин баасы түшсө дагы тойдун баасы түшпөй койду го. Ушу тойдогу салттарды ким ойлоп тапты экен дейм да. Ойлоп тапканга башка нерсе калбай калгансыпчы. Той күнү кыз тарапта сөзсүз бир каши жеңи болот экен я. Күйөө баланы болушунча отургузуп туруп тойдон кийин кайып булак болуп кетет го чиркин. Анан кыздын үйүндөгү чоң эле аялдар туфли бекиткенге эле уста экен я. Өзүнүн кызы менен тең баланын туфлисин бекитип акча сураган кичине уят эмеспи дейм да. Бирок күйөө балага 6 кабат төшөктү салып туруп отургузганда күйөө бала ичинен жаман сүйүнсө керек я. Бечара өмүрү отурбаган андай төшөккөчү. Тиги кафедеги тамадалар кишини жөн эле кыйнай берет экен я. Эми нормальный питание берип атсаң кол көтөрөбүз дейт. Карасаң элдин баардыгы көтөрүп калган болот. Айла жок ичиңен 3 жолу сөгүп туруп анан кол көтөрөсүң да. Той бүткөндөн кийин разборка кылып коеюн десең жок, уже исчез болуп кеткен болот. Микрофонун көтөрүп алган боюнча. Ортого чыгып калуу тилек айтканда жарым саат сүйлөгөн сөзсүз бирөө болот экен я. Анын сөзү бүткүчө адамдар бүт эрип кетет экен го. Айтмакчы тиги калың берип атканда сүт акы деп да акча алат турбайбы? Ошондо апасы кичинекейинде кызымы багам деп эмизеби же күйөө баладан акча алам деп эмизеби? Вроде сүт бекер эле чыгат го. Мейли ким үйлөнсө да бактылуу болсун, ажырашпасын. Мага эмне, мен чөнтөгүмөн акча кетип аттып эле. Жашынакай бактылуу жашасын.